Ассалам алейкум, биздин катталуучулар, амансыздарбы? Бар болуңуздар. Ушинтип биз чыгарган видеолорду көрүп, лайктан басып, жакшы ой пикир калтырып туруңуздар. Алтын башыңыздар аман болсун. Эч качан жаман сөз жазганга аракет кылбаңыздар. Жаман сөз жазганга ар дайым жетишебиз. Жакшы сөзүңүздөрдү калтырып кетиңиздер. Ошондой эле каналга катталып колдоңуздар бизди. Ушундай жалаң гана жакшы жаңылыктар чыгып турат. Биз азыр Кадамжай шаарынын үстүндө, почти бул жактагы шаар болуп калган, шаар эсебинде деп койсок деле жаңылышпайбыз. Пүлгөндө баратабыз. Пүлгөндүн үстүндө мынау каналда сууду караңыздар, ашам ашам деп баратат. Ушул жакта канча сотик? 30. 30 сотик багы менен көрө элекпиз. Азыр биз менен чогуу көрөсүздөр, сатылат экен. Баасын анан айтабыз. Кеттик чогуу, биз менен бирге болуңуздар. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Войковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Бак дарактарды караңыздар, бул жерде суу кенен, малиналар, тыттар өсүп, жакшы жер экен. Только эле бара бара бизде быйылкы жылда популярный болгондой, вот бул жолдор барып барып снос болсо керек эми. Абайлама, тыктарды алып коет а. Азыр көрсөтөбүз, келип калдык. Мына, көрүүчүлөр, жердин алдыга келдик буюрса. Азыр бир четтен, бир баштан көрсөтөмүн, анан баасыны видеонун ортосуна жеткенде айтамын. Сөгүнбөй, чычалабай, сабыр кылып, биринчи жерди көрүңүздөр. 30 сотук жер, теректер эгилген, тигилген. Башында эле айтып кетейин, документтери баардыгы жап жайында. Мынакей, үй салып, үй куруп жашасаңыздар дагы болот. Мына бул жерде, о, нар жакта вот жашоочулар бар экен. Бул жагынан, бул жагы сай. Кайсы жакта? Ылдыйтабы? Азыр үйдү дагы сиздерге көргөзөбүз. Мына, вуаля деп, эң биринчи сиздерге ушудан баштайын. Болду эми, токтотуңуздар эми талааларда жүргөндө. Ушул жерде кичине мээнет кылып, ушул жерди алган адам даяр бизнес. Бул жерде бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 25 катар узун малина эгиптир, караңыздар. Если мен дыйканмын, мен иштеймин деп, семейный адамдар иштейм дегендер мына ушул жерде көгөрүп кетет. Мен айтты дейсиздер, себеби биз өзүбүз дагы малина сатабыз. Бүгүнкү күндө, азыр сентябрдын 20лары, малинанын баасы 200 сом болуп калды, караңыздар. Глястар бар экен. Кыскасы, жер сонун. Баасын азыр шаштырбай туруңуздар. Биз бул жактан кеттик. Сиздер менен сүйлөшкөнчө ылдыйды карай көздөп келейин. Мына, жери да жакшы, суу кенен, документтери бар. Ушул жер срочно сатылат. Азыр өтөбүз ылдыйга. Мына, сиздерге мээнет кылып, малина ушунчалык болуптур, караңыздар. Мынтип башыны кыркпаш керек экен. Жарнама арасында рекламаны дагы малина жөнүндө айтып кетейин. Бисмиллахи рахмани рахим деп, мына малиналар дагы пышып жатат экен, мына караңыздар, мынакей. Малина сонун нерсе да, берекеси бар. Короче, туугандар, 5 миллион сом кеми бар экен. Жакшы эле. Өткөндө мен канча бир жерди 8 миллион деп тарттым, дагы бир жерди, о, мына, бисмилла рахмани рахим деп алып туруп көрсөтөлүчү. Дагы бир жерде 6 миллион деп тарттым. Ага салыштырмалуу бул жер. Жакшы эле, 5 миллион сом кеми бар экен, бир 200 000, 200 000 өтүп беребиз дейт. Срочно сатылыш керек экен да. Могу малинанын пышканын караңыздар. Оң кол менен эле жейм. Дагы урушуп сында бербеңиздер анан. Кайсыл жол менен жүрсөк экен, а? Мына карасаңыздар пышканын. Машалла, мынакей. Мына баасын уктуңуздар, төмөндөгү телефон номер дареги пүлгөндө шашылгандар дароо чалыңыздар, төмөндөгү номерге тез чалыңыздар. Мындай жерлер көпкө турбайт. Бат эле сатылып кетет. Азыр элде акча жок, акча жок дегениңиздер менен кечирип коюңуздар да. Тойлор даңгырап, дүңгүрөп болуп жатат. Ошондой эле элде дагы акча көп азыр. Мынакей, болбосо. Ана болбосо караңыздар. Ох, красота какая-то деп. Мына. Малинаны көрсөттүм. Чөп бар экен, чөп дагы даяр ичиде. Сиздер менен терип чыккыча, аягына чыккыча ушунча малина терип койдум. Үй, эми бул үйдү лучше бузушуңуздар керек, бирок убактынча жашап турса болот. Бул жакта мынакей төшөктөрдү салып, туздап коюп иштеп жүргөн экен да. Мына өзү негизи ушундай үйгө эмне жетсин, а, караңыздар. Баягы өзбекче айтмакчы, кибирди сындырып турат. Кибир дегени баягы текеберчиликти. Мындай ылай шыбактар убагында мындай вассалы үйлөрдө жүрүп чоңойгонбуз го. Мына арка жагы туалети бар, бул жакта кичине детский площадка бар экен, бул жагы жол. Жер жакты көрдүңүздөр. Ушул мынау дубал экен, а, ушул, а? Ошол жактан нар жагы бирөөнүн жери. Шагал турган жер. Жана тыт турган жерден нар жагы башка бирөөнүн жери экен мына. Жүрүңүздөр, эми сиздерге жол жакты көргөзөйүн. Мына дарбазаңыздар ушул жер. Бул жер тосула элек экен. Мына караңыздар, о сууду агып атканын караңыздар мына. Ушундай сууга бай өлкөбүз да, Кыргызстан. Мына суу кенен бул жерде. Только бара бара асфальт кылып коюш керек да бул жерди. Чаң болуп караңыздар. Ал жакта. Бирок бак сонун экен. Жол менен эле басайлыбы? Бул жакта жаңгактар бар экен. Ну, эми кыска кыска эле тартып койсом болот, кыска деле жарнамалар чыкты. Эми сиздерге бул да кызыктуу, кимдир бирөө кызыгат да эми элчилик. Кызыккан адам кинодой кылып, мен да өзүмө жараша күчтүү көрөрмандарым бар. Ар бир видеомду түрдүрбөй көрөт. Ошолор көрөт деп ушинтип как кино кылып тартып коем да. Мына жаңгак да пышыптыр. А бул жаңгактар пышып калыптыр го, буну териш керек экен, а? Тез алып койсоңуздар мына. Жаңгак дагы бонус сиздерге. Мына. Дубалды дагы келтирип уруптур да. Мына жерин дагы көрсөтүп коеюн сиздерге. Мынакей, бул жагынан мынакей келиптир. Мына жаңылыктар. Эме кыла бересиздер. Төмөндөгү номерге чалып алып кое бересиздер. Баасы айтылды. Көрүңүздөр.